Ülkede ortaç aylık mayana 34.391 somdu tüzdü. Bu suma Uluttuk Statistika Komiteti tarafından esептелип чыкты. Сумма былтыркыга салыштырмалуу 11% көбөйгөн. Эмгек акынын көбөйүшү бардык ишканаларда жана уюмдарда байкалганына кабарланды. Эми бул орточо эмгек акынын жогорулашына дагы багыл биздин 2023 жылы мамлекет кызматкерлердин айлык 2 эсе көтөрүлдү. Ошондой эле адам мурунураак жана билим берүү тармагында ошондой эле жана здравоохранение тармагында ошолордун эмгек акысы көтөрүлгөнгө байланыштуу бул орточо эмгек акы дагы көтөрүлдү да ошодон дагы көз каранды. Ал арада бул сандар кайсыл жактан алынганы коомчулукту кызыктырды. Муну менен Улуттук статистикалык комитеттин ишмердүүлүгүнө да сын айтылууда. Дээрлик 35.000 сом деп белгиленген орточо маяна документте гана бекитилген дешет. Анткени иш жүзүндө 15.000 эмгеге калган кызматкерлер да басымдуу. Маянылар жогорулаган менен кымбатчылык курчуп жатканын белгилешти. Мен азыр мына өзүм эле айтайын, башка элди айтпай эле өзүм айтам. Мына курчак театрда иштейм. Завсклад болуп. Айлыгым 10.000. 10.000 айлык алам. Ушул 34.000 деп бул эң эмеде билбейм бул депутаттар мени карап отурушат. Мен муну интернеттен окугам, бирок ичимен ойлонуп койдум эле бул андай деле реалдуу эмес деп. Орто деңгээлден ылдыйкы адамдардын арасында көп жүрөм да, ошолордун айлыгын караганда бул айлык реалдуу эмес. Баланс жок да. Бири 10.000 алат, бири 100.000 алат. Орточо мынча болду деп көп мактанышкан кажети жок менин оюмча. Ал эми орточо айлык акынын суммасы коротулган каражаттын жумушчулардын санына бөлүү менен аныкталат. Сумма ар аймакта ар башкача. Мисалга Ош шаарында орточо маяна 28.000 сомду түзөт. Анда жогорку суммадагы эмгек акы алгандар курулуш, финансы, энергетика тармактарында, эң төмөн айлык акы искусство жаатында. Эң жогорку бизде азыр транспорт ишмердиги менен алектенгендер 46.783. 1300 айлык алышат. Анан кийин финансылык ортомчулук жана камсыздандыруу менен иштегендер 44.995.300 сом айлык алышат. Анан эң аз дегенде искусство, көңүл ачуу жана эс алуу тармагында 18.488.600 сом айлык алышат. Буга чейин бюджеттик кызматкерлердин маянылары менен пенсия жөлөк пулдары 2 эсеге чейин көтөрүлгөн. Ал себептүү орточо эмгек акынын суммасын айлыктардын көбөйгөнүнө байланыштырышты. Айлык акы дүң жана чекене соода жүгүртүүдө, автоунааларды оңдоо ишканаларында 39.4%, башка тейлөө ишмердиктеринде 41.7%, суу менен жабдуу калдыктарды иштетүүдө 32.8%, курулуш 32.6%, кен казуу 26%, кесиптик илимий жана техникалык ишмердик 22.8%, кыймылсыз мүлк операциялары 22%, транспорт ишмердиги жана жүктөрдү сактоо тармагында 21.4%га өскөн. Ош облусунун эмгек номиналдык эмгек акысы чындыгында башка республикалык уровундан төмөн, себеби бул жердеги эмгек акы башка Бишкекке салыштырмалуу бизде төмөнүрөөк. Бул эмгек акын кантип аныктайбыз? Эмгек акыны биз ошол биз чарба жүргүзүүчү субъектилерден чогултулган маалыматтарга таянып биз ушуну чыгарабыз. Азыркы мына 24.556 сом деп берген маалыматыбыз азыр январь-апрель айында. Бул болсо жана чакан ишканаларды эсептебегенди кошпогондогу бул маалымат болуп эсептелет. Улуттук статистика комитетинин алдын ала эсептөөлөрү боюнча жыл башынан бери 4 айда ички дүң продукциянын көлөмү 341.7 миллиард сомду түзгөн. Ал эми комитетке жумуш издеп мамлекеттик иш менен камсыз кылуу кызматында каттоодо турган жумушсуздардын саны 84.000 адамды түзгөн. Алмагүл Эркебайгызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.